Тазалыктуу баркы, ташты жарат даңкы, таланттуулар чоңойгон таш көмүр шаары. ГЭС курулган дайрага, көмүр кени пайдага, жаркыраган жарыктык жаштар менен айлана. Алга карай, таш көмүр, сенде өттү бул өмүр, кооздукка көз айланган, баары келип байланган, кубат алам дайраңдан. Биринчиде биримдик, билимдүүлөр бириктик, бизде ынтымак дайыма, бийиктикте билиндик. Үч ГЭСтин болуп ортосу, электрдин ордосу, эмгек менен чоңойгон, элин ойлоп ойгонгон, эр жигиттин үлгүсү, элдин уулу эрк экен. Кызыл алма, жыйырманчы, шамалды сай, таш көмүр жана башкаң айлана, баарынын болуп борбору, чоңоюп келе жатпайбы кыргыздын далай чоңдору. Кубануу менен элдери, кур сөз болбой бардыгы, эмгек менен күн көргөн кыргыздын ысык жери деп кылымга кеткен атагы толукталды. Бул жерде тоолук кыргыз эң күчтүү балдар, жаштар катары. Элине кызмат кылам деп эмгеги элге таанылды, чоң адамдар чоңойгон шаар бүгүн элге багынды. Эр жигит болуп чоңойгон эрк аттуу бала бар экен, аккан суудай нарындай, мүнөзү дагы шар экен. Достору болсо жанында, ага көрүп камылга, бири бирден болбой муштумдай чогулган экен баарына. Таш көмүр жана шамалды сай шаарлары шаарчаң аталган, жаштарың өсүп келатат улуулардан бата алган, кыздары назик болушкан, күчкө балдары толушкан, кол күрөш, башка спорттон дүйнөнү жеңип коюшкан. Алга карай, таш көмүр, сенден өттү бул өмүр, кооздукка көз айланган, баары келип байланган, кубат алам Нарын деген дайраңдан.